Күрөканага үйүмдү тарттырып жибердим деген Апиза Жакпова болот. Ал 5 жыл мурун жеңеси Гүлай Абдезовага 63 миң сом насыя алып берем деп үйүн ломбардка коюп жиберген. Бир айдан кийин эле батири сатыкка чыкканын кошуналарынан укканын айтып даттанат. Банком айтып калды, силердин үйүңөр ош паркта жүрөт го, анан ой эч ким үйдү саткан жок. Десем, ой мына ош паркты көрүң эле да ошондой деди. Анан биз буларды таппай жүрөт элек десек, биздин үйдү 88-чи үй 24-чү батир деп жана неме Карыбай Асел деп атпайбы, азыркы үйдү өткөрүп алгандар. Ошонун күйөөсү Мурат деген сатыкка чыгарып коюптур, рекламага берип коюптур 43 миң доллар деп. 60 миң акчаны Жентаева Бейшегүлдөн алганмын. Ал Жентаева Бейшегүлдү мен радио түйүнүнөн алганмын. Телефон номерин. Гүлө Осмонова деген нотариуска барып өзү бизди тургузуп, кайынсиңдимден ошол үйүнүн документин күрөөгө гана коюлду. Бир айдан өтүп калды, бир 10 күн, 4-5 күн өтүп калды эле. Өткөндө мен чалдым. 120 миң күйөөмө көзтөн эсептеп пулду көтөрүп келдик. 120 миң көтөрүп келдик десек, сиз 120 канча пул көтөрүп келдиңиздер? 120 миң десем, жок, миллион алгансыңар. 120 миңге мен көнбөймүн, мен үйдү сатып ийдим деп ошондой деп койду. Сөз болуп жаткан батирди Мирлан Исаев сатып алган. Айтымында үйдү алган учурда эч кандай арыздаттануулар болгон эмес. Апиза Жакпова батирди Бейшегүл Жээнтаевага өзү сатып, кайра жалган жала менен тартып алганын жатат деп билдирди. Мен акчага сатып алган 35 миң долларым жөнү 500 долларым мороз болуп турат да. Булар эми булар үйдү саткан, эми кайра дагы сатып алтырып, кайра дагы саткысы бар да мынтайчы бече. Булар саткан баягы Бейшегүлдө эми саткан булар. Мен Бейшегүлдөн сатып алып атам. Бейшегүлдө бул Апиза Жакупова саткан э? Саткан да, булар көпүлүк бажасы бар да. 2017 жылы Ош шаардык жана облустук соттор маселени Апиза Жакпованын пайдасына чечкен. Бирок экинчи тарап кайрадан арыз жазып, иш жогорку сотко өткөн. Жогорку сот болсо батирди сатып алган тараптын пайдасына чечим чыгарган. Эми азыркы учурда бардык соттук инстанциядагы соттук актылар ушул Карова Асел Абдыбайтовна жана Жээнтаева Бейшегүлдүн пайдасына чечилгендиктен булар буга чейин деле ошол үй турак жайдан мажбурлап чыгаруу боюнча сотко берген. Кечээки ошол 2017-18 жылдын 4 октябрь күнкү чечиминин негизинде булар кайрадан ошол ишти жандандырып, менин оюмча турак жайдан чыгаруу боюнча сот иштери жакынкы арада башталса керек чакырылат да. Эреже боюнча биринчи сатык жокко чыккандан кийин экинчиси да жокко чыгат. Бирок бул жерде күрөөкананын сатыгы жокко чыгып, экинчиси күчүндө калган. 2017 жылдын 23 ноябрында Ош облустук сотунун жараны иштер боюнча соттук коллегиясы Ош шаардык сотунун иш боюнча чечимин жокко чечимин өзгөртүп, доогердин арызын жарым жартылаган атып, доогер менен жоопкердин ортосунда болгон сатып алуу сатуу келишимин жокко чыгарып, жокко чыгарылсын деп тапкан. Ал эми чечимдин калган бөлүгү өзгөртүүсүз калтырылган. Аталган чечим тараптар тарабынан Кыргыз Республикасынын Жогорку сотуна даттанылып, Ош облустук сотунун чечими мамлекетке алган бөлүгү өзгөртүлүп, калган бөлүгү өзгөртүүсүз калтырылган. Кыргызстанда расмий 100 жакын ломбард тапталса, иш жүзүндө алардын саны 1000 ашат. Байкоочулардын пикиринде мындай ишмердикти негизинен капчыктуу адамдар жана колунда белги барлар жүргүзөт. Ажибай Пайзидин уулу, Айкүл Олжубай уулу, Т-Медиа.